4-cü nokat rayon boyunca sunuş düştü. Kamil Abdurazak'tan menen Sultanbay Abdurashid'den özünce düştü. Biz oşoğa çeçimdi çıkarıp sizlerge jönötöz. Oşoğa siz jopkerçiliktü karap, oşonu anan bizge taktap gelip komitetke gelip malumat berseñizler. Rahmat. Урматтуу депутаттар, күн тартибиндеги кийинки экинчи маселе Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин төрагасы тарабынан демилгеленген жеке жактардын активдерин ыктыярдуу легалдаштыруу жана мунапыс берүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору экинчи окууга киргизилет. Баяндамачылар Амангелдиев Данияр Жолдошевич, Кыргыз Республикасынын экономика жана коммерция министри Сыдыков Орозбек Кадырбекович, Кыргыз Республикасынын юстиция министринин орун басары. Чакырылгандар: Конкубаев Үмүткан Урказиевна, Кыргыз Республикасынын башкы прокурорунун орун басары. Алиев Бекболот Абдыганиевич, Кыргыз Республикасынын финансы министрине караштуу мамлекеттик салык кызматынын төрагасынын орун басары. Жакыпов Манас Жакыпович, Кыргыз Республикасынын улуттук банктын төрагасынын орун басары. Кененбаев Чыңгыз Токтобекович, Кыргыз Республикасынын финансы министрлигине караштуу финансылык чалгындоо мамлекеттик кызматынын төрагасынын орун басары. Урматтуу депутаттар, негизи күн тартибиндеги экинчи жана үчүнчү маселе бул пакет менен келген экен. Ошондуктан туура көрсөңүздөр ушул эки маселени бир карасак. Каршы эмессиздерби? Анда экинчи маселе Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинети төрагасы тарабынан демилгеленген жеке жактардын активдерин ыктыярдуу декларациялоо жана мунапыс берүү чөйрөсүндөгү Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору экинчи окууга киргизилет. Анда баяндамачылар ошол эле аталып кеткен министрлер, анда сөз баяндамачыда. Рахмат, саламатсыздарбы. Урматтуу Данияр Эрмекович, урматтуу комитеттин мүчөлөрү, Кыргыз Республикасынын президентинин тапшырмасын аткаруу максатында Кыргыз Республикасынын жеке жактардын активдерин ыктыярдуу легалдаштыруу жана мунапыс берүү жөнүндө жана жеке жактардын активдерин ыктыярдуу декларациялоо жана мунапыс берүү чөйрөсүндөгү Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө мыйзам долбоору иштелип чыккан. Мыйзам долбоорунун максаты мүлктү жана кирешелерди мыйзамдуу экономикалык жүгүртүүгө тартуу. Биринчи окуунун жыйынтыгы боюнча мыйзам долбоору, анын ичинде парламенттик угуулардын сунуштары эске алуу менен иштелип чыкты. Ошентип мыйзам долбоорунун кийинки өзгөртүүлөрдү киргизилген. Биринчиден, мыйзамдын колдонулушу изделип жаткан адамдардын улуттук жана эл аралык тизмелеринде жана санкциялык тизмелерде турган адамдарга жарыяланбайт. Мыйзам кылмыштуу же мыйзамсыз активдерди чет мамлекеттен Кыргыз Республикасынын кайтарып берүүгө байланышкан укуктук мамилелерди жөнгө салбайт. Мыйзам банктардын банктык эмес финансылык кредиттик уюмдарынын жана Кыргыз Республикасынын улуттук банкы тарабынан көзөмөлдөнгөн жана башка юридикалык жактардын акциялардын түзүмү жана сатып алууга багытталган активдерге карата колдонулбайт. Ошондой эле мыйзам долбоорунда декларант тарабынан берилген атайын декларация Кыргыз Республикасынын улуттук банкынын көзөмөлүндө турган банктардын банктык эмес финансылык кредиттик уюмдардын жана башка юридикалык жактардын акцияларын үлүштөрүн түзүүгө сатып алууга багытталган акча каражаттардан келип чыгуу булактарын тастыктоо боюнча Кыргыз Республикасынын улуттук банкынан документтерди берүүдө акча каражаттардын жана активдердин келип чыгуу фактысын тастыктаган документ болуп саналбайт экендиги каралган. Мыйзам долбоорунун ченемдерди колдонулбаган кылмыштардын тизмесин кеңейтилди жана булар адамга жана жеке менчикке каршы кылмыштар. Ошентип мыйзам долбоорунун жоболору эл аралык жана улуттук талаптарга аткарууга тоскоолдук кылбайт. Жогоруда баяндалгандардын негизинде ушул мыйзам долбоорун колдоп бериңиздерди өтүнөм. Көңүл бурганыңыздарга рахмат. Суроолор болсо жооп бергенге даярбыз. Рахмат. Анда сөз суроо берүү үчүн депутат Бекешев Дастан Далабаевичке берилет. Данияр Жолдошевич, очень здорово, что вы убрали такие преступления, как воровство, кража, грабежи, аферизм, мошенничество. Вот ко мне приходила гражданка, у нее квартиру увели. Я вот не хотел бы, чтобы по этому закону кто-то легализовал себе имущество. Но есть еще одно «но», это вы оставляете возможность коррупционерам легализоваться. И бедный несчастный коррупционер, конечно, естественно, воспользуется этим законом. Вопрос немножко в другом. Насколько справедливо, кто успел украл,
у государства. А тот, кто не успел, не украл, он будет раздосадованный, да? Вот на ваш взгляд, насколько это справедливо, да? Те, кто воровал, они молодцы, получается, а те, кто не воровал, получается, ну, как, грубо говоря, лохи, дураки, и не знаю, чем они думали, живя честно и соблюдая все законы. Александр Иванович, мы с вами обсуждали данную норму, и здесь речь идет о том, только о легализации самого имущества, то есть его обращение в экономику. И это как бы подготовка к всеобщей декларации. Что касается его преступных деяний, то по ним будет дана отдельная юридическая оценка, но это не будет распространяться на его имущественно-правовые отношения. Да? Здесь только вот в этой части. Но на отъем квартиры это не будет влиять. Да. То очень много действительно насчет этого нареканий. У меня тогда несколько предложений есть к этому законопроекту. Вот здесь, смотрите, вы говорите о том, что сведения из декларации будут тайными, и если кто раскроет, это будет уголовная ответственность за это. Да. Ну, я считаю, тогда, если вы хотите сделать полную легализацию, надо указывать и то, что нельзя разглашать сведения о самом декларанте. Вот это я просил бы добавить. Плюс здесь есть недочеты, но из-за того, что закон продвигался ранее, не с 1 января 2022 года, 2023 года да. указать. И здесь физические лица и индивидуальные предприниматели, чтобы не перемешались, мы должны написать здесь за исключением индивидуальных предпринимателей и по срокам оформления сделок. Либо это должно быть в течение декларационного периода, либо это в течение какого-то определенного периода. Вот здесь большая просьба отразить во втором чтении. Это обязательно нужно сделать. Спасибо, Дастан Далбайч. Это второе чтение. Я просто даю редакционного характера сейчас да. предложение. По первым двум, Дастан Далбайч, абсолютно с вами согласны. Абсолютно верное замечание. Относительно ИП. По деятельности самого ИП период декларации будет. По принадлежности, то есть индивидуальные физлица, которые задействованы, по ним согласны абсолютно с вами. И вопрос был... По срокам оформления. По срокам оформления, да, по периоду самой, в период действия самой амнистии, то есть в течение года. Данияр Джилович, вот последние два вопроса у меня. Члены кабинета министров готовы сами заполнить спецдекларацию? Ну, я думаю, да, это будет касаться каждого гражданина нашей республики. Вот. Но вы даете возможность действительно задекларировать воздух, и если этот закон примется, можно его рекомендовать вообще чуть ли не всем. Но я думаю, здесь что предполагается сам механизм. В первую очередь депутаты, члены правительства наверняка этим воспользуются. Если этот закон заработает и граждане воспользуются, я думаю, что сам законопроект будет иметь успех и будет иметь успех именно конечной цели его. А конечная цель — это как раз обращение имущества в экономике. То есть и мировая практика показывает, и вообще в целом цель законопроекта. Дастан Далбайч, относительно сроков вот именно декларации воздуха, мы с вами обсуждали. На самом деле, да, есть такая возможность, но сейчас вот проконсультировавшись и с органами прокуратуры, в целом принято решение о том, что декларационный период будет действовать в самом периоде процесса легализации, то есть во время закона легализации. Не понял. То есть если он декларирует... Нет, он же может условно сказать, вот вы можете пойти написать спецдекларацию, у меня есть $1 миллион, которых у вас, скажем, нет. Для чего это сделать? Для того, чтобы избежать в будущем подоходного налога. Да, вот но все. Мы не для того, чтобы не, ну я предотвратить как... будущие доходы, легализации будущих доходов, мы же говорим о том, чтобы которые доходы сейчас имеются легализовать. Соответственно, вот именно период, то есть если он в воздухе заявил, что у него есть $1 миллион, в следующей декларации, он если должен он не показать. Укажет этот $1 миллион, то на следующий год она уже не будет действовать. То есть это он должен будет действенное имущество задекларировать. Нет, деньги — это тоже же имущество. Безусловно. Нет, мы чтобы понимали, нет, тут ограничений по закону нет. Это ваша трактовка сейчас, и генпрокуратура трактовка. Мы сейчас вот, а так, смотрите, нет, я просто условно говорю. Вот спецдекларация. Он записал себе $1 миллион. Да. В 26-м году он идет, условно, покупает квартиру или там землю, или машины дорогие, еще что-то. Ему говорят, слушай, откуда ты деньги взял? Он может сказать, это вас не должно волновать, вот у меня декларация и все. Правильно же? Речь же к тому, да, что претензий сейчас... не будет, откуда он взял эти деньги. Если они на счетах у него будут отражены в 2024 году и уже в декларации будут. Не, вот как на счетах? Он как физлицо у себя показал, нету здесь, нигде не написано на счетах.
Сейчас вы еще хуже сделаете, а то усложните декларацию. Дастан Далбаевич, вот мы говорим о том, чтобы, например, сам период декларации действует с 1 января 2023 да. года по 1 января 2024 года. Соответственно, при подаче декларации в 2024 году у него этот миллион должен быть уже указан. В декларации. В декларации. Все правильно. Но у него, даже если нет, он просто его указал. Я к этому и веду вас. То, что к источнику происхождения уже не будет к нему претензий. Но откуда он взял, докажет, что он с ними сделал да, там? Да, соответственно, да. Ну, хорошо. Рахмат. Кейінгі сөз. Депутат Нарматова Надира Азимовна берілет. Сөз. Рахмат. Данияр Жолдошович, айтсаңыз, ушул жеке жактардын активдерин ыктыялды легалдаштыруу жана мунапыс берүү жөнүндө мыйзамга өзгөртүү толуктоо киргизгенде биз Катардагы жарандарга, кыргыз жарандарына эмне пайда келтире алабыз? Мамлекетке эмне пайда келет? Эмнени утабыз, эмнени уттурабыз? Эмне зарылчылык келип чыгып атат? Ушул жатык тил менен айтып берсеңиз, биздин кыргыз жарандары уксун ушуну. Мен өзүм түшүнөм бул маселе боюнча. Надира Азимовна, негизинен бул мыйзам долбоору ушул экономикага жаңы активдерди алып келүү. Биринчилерден болуп бул жакшы жана позитивдүү жактар. Экинчиден өзүңүздөр билгендей, азыр мынакей биз базар экономикада жүргөндө кээ бир активдер анын источниктери белгисиз да. Каяктан келип чыкканы, жанагы ЭТТН, ЭККМ-дерди киргизип атканыбыз ошол ал ушул доходторду каяктан алганын далилдейт да. А бирок азыр жана патенттин үстүндө иштеген биздин ишкерлерибиздин азыркы күндө тапкан байлыктары каяктан келип чыкканын бир да эме тастыктай албайт да. Ушул мүмкүнчүлүк калган азыр болгон оокаттарын легалдаштырганга толук мүмкүнчүлүк берилет. Бул биринчиден. Экинчиден жана мен айтып кеткендей экономикага кошумча активдерди алып келгенге да чоң мүмкүнчүлүк бул. Биз буга чейин деле легалдаштырып жүрдүк да мүлктөрдүчү. Ооба. Аны менен мунун эмне айырмасы бар? Эң негизги айырманы ушул мыйзамда жанагы декларация кылган источниктери келип чыккан жана источниктерин тастыктоо бул уже жанагы доказательный базага кирбейт. Ошон үчүн жана эки пакет менен киргизип атканыбыз жана уголовный процессуальный кодекске да киргизип атат да эмесин. Ошол мамлекеттик гарантиялардын бири болуп саналат. Ошондо сиз айткан берген жооп боюнча мисалы да бир ишкер адам мамлекеттик кызматта иштесе дагы, бирок ишкердүүлүк жөндөмү болсо, үй бүлөсүн бирөөсү аткара турган болсо ошол ишкердик иштерини. Ошондо күйөөсү бир 100 миллиондук кыймылсыз мүлк сатып алып туруп аялына оформить этип койгон болсо анда каяктан акча алдың деп эч ким сурабай калабы ошондо? Ооба, источниктин эмеси кереги жок болуп калат да. Анда биздин 2 жылдан берки жүргүзүп аткан саясатыбыз каяка барат? Кустурмайларыбыз, коррупционерлер менен күрөшүү? Жок, ал негизинен жана Дастан Далбаевичтин суроосунда да ушул тагына ушул маселе турган. Эгерде кылмыш жазалган болсо кылмыш үстүндөн жооп берет. Бирок бул легализация болгон мүлкү ага уже эч кандай таасир этпейт да. Жок, легализация кылганбыз да. Жылда эле легализация кылып жүрбөдүкпү? Мындан кайсыл жылдар 13-жылы экен, 14-жылы легализация кылганбыз. Жок, азыр акыркы мыйзам. Ошол кылган легализация убактылуу бир мөөнөттө жасап бүтпөдүбү эле элдин баары легализация кылып? Бирок ошол мыйзам иштебей эле адамдардын мүлктөрү кайра эле немеге алынып жүрбөдүбү? Жок, Надира Азимовна, ал мыйзамдар өзүнүн кандайдыр бир мындай тарыхый эмесине жеткен жок да. Анткени мамлекет тарабынан ушул иштер козголбойт жана декларациялардын алкагында кайра эле жанагы статья бар, незаконное обогащение деген. Ошол декларациянын негизинде чыккан да. Ошо доказательный база болуп. Азыр эми кандай болуп калат? Азыр мен берген суроо боюнча. Декларация толугу менен мыйзамдын чегинде декларациялардын баары жокко чыгат. Незаконное обогащение деген жокко чыгабы? Жок, незаконное обогащение эмес, ошонун источниги доказательный база болуп декларациялар болчу. Ошо декларацияларга каяктан алдың деп сураган акысы жок болуп калса анда кандай болуп калат? Жок болот, декларациялар жок болот. Анда декларациянын купуялуулугу эмне болот? Декларация толтуруштун эмне кереги бар анда?
Жок, купиялыгы тууралуу биякта сөз болгон жок. Бул азыркы буга чейинки жылдардын декларациялары жокко чыгарылат да. Ошол доказательный база катары иш козголгон күндө. Конституция боюнча адамдык жарандардын укугу, жекече укугу боюнча жеке үй мүлктөрү, жекече адамдардын өзүнүн мүлктөрү боюнча декларация толтурганда купиялыгы сакталыш керек. Бирок бизде андай купиялык сакталбай эле, мисалы үчүн билип билбей эле көрүнгөн жакка запрос жөнөтүп туруп, мындай бир өзү өмүр бою таза мээнет менен иштеп тапкан каражатын деле жалаа жаап туруп азыр блогерлер, журналисттер бул ушундай мүлкү бар экен деп эле элдин барын маскарасын чыгарып эле жамандык жаман ойлоп жазып атышпайбы бүт бардыгынчы. Туура туура. Пешенеттер тапкан каражатты деле кредитке сатып алган каражатын деле ушул эл аралап жетекчи болуп, чиновник болуп жүргөн адамдарды, саясатчыларды бир кылмыш кылып койгондой эле өздөрүн тапкан мүлкүн деле ошондой кылып жаманатты кылып атпайбы декларациядан көчүрүп сурап алышып элечи. Анан ошондой болгон болсо алардын азыр биз бул мыйзамды колдоп кое турган болсок, алар блогерлер, журналисттер алардын аркасынан чукулай албай калабы ошондо? Чукулай албайт. Каяктан алдың, урдадың дей албай ошондо? Андай суроо жок болот. Бул мен ойлоп атам, негизги максаты жөнүндө сиз айтпай атасыз да, үстүртөн эле жооп бердиңиз. Мен ойлоп атам, биздин ушундай чукумайлар, пайламайлар, аңдымайлар, декларацияларды көтөрүп алып, чыгып ашкере кылып адамдардын жекече жашоосуна, жекече абийирине шек келтирген фактылар көп болуп атат да. Анан ошол эле мезгилде биздин жана монополисттерибиз дейбиз, байларыбызбы, акыркы 30 жылда чыккан жаңы байлар мүмкүн болушунча тапкан каражатында сыртка алып чыгып кеткенге аракет кылып атышат. Туура. Мүмкүн болушунча сырттан мүлктөрдү сатып алганга, дүйнөнүн төрт бурчунан чет Европага чейин барып ошол жактан үй мүлктөрдү сатып алып, ишканаларды ошол жакка ачып, бизнесин ошол жакка көчүрүп кетип атат да, бизде чукуламай көп болгон үчүнчү. Туура. Мамлекеттик ишканаларда текшерет органдардагы и ошол эле мезгилде биз кыргыздар бири бирибизди чукулап рахаттанабыз. Бирөөдүн абийирин кетирип, тапкан акчасын, берекесин кетирип кетирсе шунчалык өмүрү узарат, ден соолуктары жакшы болот да ошондой адамдардыкычы. Анан ошол эле мезгилде биз декларация толтуруп атабыз дагы миллиардерлер томой агатка конуп атат, бар нерсесин декларацияда көрсөтпөйчү. Ошол эле мезгилде мыйзамдан сыйлап көрсөтүп койгон адамдардын шермендесин чыгарып өлтүрүп атасыңар. 30 жылдап, 40 жылдап иштеп тапкан бала чакасынын мүлкүнү бул ушундай экен деп урдап алдың деп жаманатты кылып каяктан таптың муну деп. Эми ошондо ушул жердеги мамлекеттин ичиндеги коомдогу терс көрүнүштөргө бөгөт коебу ушул? Бөгөт коет. Сыртка алып чыгып кетип, Дубайдан, Турциядан, Европадан үй сатып алгандар, алар үйлөрүн сатып келип, Кыргызстандан алса, Кыргызстанга ишкана ачканга мүмкүнчүлүк түзүлөбү же? Мүмкүнчүлүк түзүлөт. Алып келген акча каражаттары эч бир салыкка же кандайдыр бир эмеге душар болбойт да, толугу менен мыйзамдаштырылат. Жанагы жаңы байларыбыз кайрадан 30 жылда сыртка алып чыгып кеткен кайра бияка алып келсе, алып келдирип алып туруп анан кайра дагы чукулап чыкпайбызбы? Башка вариантты ойлоп табыпчы. Жок, ошол декларациясы жок болгондон кийин ага мүмкүнчүлүк жок болот. Ошого мамлекет кепилдигин берип атат. Буга чейин эки иштелген мыйзам долбоору андай кепилдиктерди берген эмес. Анда мен бул мыйзамдын долбоорун мен өзүмө канааттандым алган жоопторума. Себеби бүгүнкү күндөгү терс көрүнүштөргө бөгөт кое турган болсо, жекече бири бирибизди сыйлап урматтай турган болсок, пешенеттер тапкан каражаттарга эч ким тийишпесе, бизнес жасап тапкандарга дагы, себеби бул жерде реалдуу караш керек да, мамлекеттик кызматта иштесе дагы анын тууган уругунун жасаган бизнестери бар. Алар эми кудайдан жашырбаган пендеден жашырабы? Ошого окшогон нерселерди жумуш жасата койбой тескерисинче жаманатты кылган фактылар өтө көп. Ошон үчүн дагы өсүп келаткан кадрларыбыз дагы акмагы чыгып жаманатты болуп атат, жегич ичкич болуп пешенеттер тапса дагы. Анан анын ичинде бардыгы эле таптаза деп айтканда мен алысмын, бирок эми чындап эле бизнесини параллельно жүргүзүп жүргөн адамдар болсо, тапкан каражаты таза пешенеттер болгон болсо, анда булардын мүлктөрүнө кол тийбестиги сактала турган болсо, анда бул мыйзамды биз колдошубуз керек. Тескерисинче сыртка алып чыгып кеткен каражаттарын өзүбүздүн Кыргызстанга алып келип, ишканаларын жашырбай декларацияда да көрсөтүп
көтөрө турган болсо, анда биздин жаңы байлардын саны өзүбүздүн мамлекеттин ичинде көбөйгөнгө шарт түзүлөт экен. Анда мен бул мыйзамды колдойм. Рахмат. Рахмат. Кийинки сөз депутат Алиева Камила Дарзакына берилет. Рахмат. Данияр Жолдошович, бул мыйзам долбоору мына Жогорку Кеңешке жөнөтүлгөнүнө 27 майда бир жыл болот да. Ошол убакыттан бери абдан коомдун арасында дагы түркүн түмөн ойду жаратты. Мына алыс барбай эле коелу, Жогорку Кеңеш ушуну атайын өздөрү чыгарып, өздөрүнүн ушу уурдаган тыйындарын легалдаштырып атабыз деп атат бул депутаттар, депутаттар деп. Бул мыйзамды биз кабыл алып аткандай, биз автор экендей аябай коомчулукта бизди да тепкиге калды да. Ушул мына соцсетти карасаңыздар, былтыркы жылдан берки кандай бул легализация мыйзамынын кереги жок деп туруп, ушунчалык коомдо терс пикирлер жазылды, мындай жарык көрдү. Анан силер ошодон кийин 1993-дан кийин парламенттик угугун өткөрдүңөр. Аябай көп сунуштар, сын пикирлер айтылды. Ошонун канча пайызы, сунуштардын канча пайызын киргиздиңер азырда мына кайралып келген болду. Жана сын пикирге алынган бардык терс көрүнүштөрдүн баары тең алынган мыйзамдан. Биз сын пикир айтканы менен баарын алдык деп келдиңер. Ооба, жана кошумча эмелердин баарын тең жана киргизген сунуштардын баары толугу менен кирди бул мыйзамда. Бул мыйзам долбоору кыргыз мамлекетинин тарыхында биринчи жолу кабыл алынып атат. Жок, буга чейин мыйзамдар кабыл алынган, бирок ушул редакцияда бул формада да, мындай формада биринчи жолу мамлекеттик кепилдиги менен биринчи формада. Ошону айтып атам да, бул саясий эрк. Бул саясий эрк. Бул жерде саясий эрк менен да. Ушуну бул тарых муну эске алып коёлу. Бул саясий эрк менен, бул албетте бул президенттин макулдугу менен болду да. Туурабы салып келинген жок да, себеби бул жерде саясий чоң эрк жатат бул жерде. Ооба. Туурабы? Туура. Муну да айтып коёлу. Бул абдан президенттин саясий эрки менен бул мыйзам келип атат да. Бул анан чынында биз муну баягы саясат жаратпай бир мындай бир мамлекетте бир алга жылабыз десек, бир мындай тарыхый бир чечимдерге барышыбыз керек болот өзү. Сөзсүз түрдө. Бул дагы ошонун бир кадамы болуп атат да. Анан мына жерде жана Дастан Далабаевич айткандай, чынында силердин сунуштарыңарды кайра караптыр Дастан Далабаевич. Мен да макул болдум жана өткөндө сунуштарды бердиңер эле го бир топ. Мына уурлар тиги немелер боюнча. Ал туура эми туура эмне кылып келипсиңер азыр? Анан муну бир мындай ар бир жакшы жумуштун дагы кээде экинчи тарабы болот да, медалдын эки жагы бар дегендей, кээде муну мамлекеттик кызматта туруп ченемсиз байып кеткендер жөнүндө болот да маселе бул жерде. Туурабы? Мына ошол маселенин төгөрөгүндө элдин арасында дагы ишенбөөчүлүктүн баары ушудан келип чыгарат. Мындай могул мамлекеттен уурдап алып туруп эле анан кийин аны бир күн келгиле тиги эч источнигиңди сурабайбыз деп адалдап кое берели деп уурдаса боло берет экен да деп, буга чейин да ошондой болду да. Уурдап келип эми адалдап алышат булар деп, мына бизге сөз тийип атты. Ошол мамлекеттик чиновниктерге сөз тийип атты да. Ушуну дагы элге түшүндүрүү иштерин жүргүзсөңөр, массалык маалымат каражаттарына байма бай чыгып ар бир берене боюнча керек болсочу, жок мындай эмес мындай деп туруп, мына силер эми министрлик канча киши иштейсиңер? 286. Мына карагыла, мына 300ге жакын киши. Ошол тийиштүү ушул мыйзамдар боюнча отурган адистериңер бар, такшалган юристтериңер бар, экономисттер ушул мыйзам төгөрөгүндө дагы деле кеч эмес. Чыккыла, байма бай эфирге чыгып элге түшүндүрүү иштерин жүргүзгүлө. Бул саясий чечим болуп атат. Мен ошону айтайын дедим. Анан муну ушул мыйзам долбоорунун 7-чи беренесин карагыла. 7-чи беренесинде жазылып турат. Мамлекеттик кепилдиктерди бузгандыгы үчүн жоопкерчилик деген берене бар да. Мамлекеттик органдар жана алардын кызмат адамдары ушул мыйзамда белгиленген кепилдиктерди бузгандыгы үчүн Кыргыз Республикасы мыйзамдарына ылайык кылмыш жаза жана жоопкерчиликке тартылат деп атат да. Ушуга канчалык деңгээлде мындай эми бул көп берене жобо менен аткарылат да. Иштейби бул мыйзам анан кийин? Бул эми бул жерде маселе кепилдик боюнча болуп атат да. Камил Рызыкна, бул мамлекет тарабынан ушул легалдаштырылган мүлккө болгон кепилдик. Эгерде ушундай байма бай кандайдыр бир чиновниктер келип алып ушул мыйзамдын алкагында жана сиз айткан саясий эрктин үстүнөн чыгып алып өзүнүн кандайдыр билимдигин көрсөтөм десе, ушул мыйзамдын чегинде өзүнүн жоопкерчилигин тартат.
Eğer de uşul kepildik buzulbay atkarılsa, buzulup kala turgan bolso, munda bizdin janagı jazagan prezidenttin dagın sayasi erkine jönele kara göö sabotaj bolup kalat da. Ооба, ошон үчүн ушул берене күчүндө абдан иштеш керек. Ишеним болуш керек да. Мына легализация кылдыбы келип, ушул тиг мыйзамга таянып, мына эртеңки күнү обратный процесс жүрүп, анан кийин бүт ызычуу болуп, эгерде жанагы адалдаштырбай эле акмагын чыгара турган болсоңор, эч ким ишенбей коёт мамлекеттин саясатына. Ушул беренелер иштеш керек. Анан мен мына жерде чынында биздин ак ниет бизнесмендер жарандарыбыз боюнча айткым келет да, бүгүнкү күнү көпчүлүк ишкерлерибиз ишенбей калып, бүт мүлкүнүн баарын сыртка алып чыгып кетип атпайбы? Бүт көпчүлүгү. Себеби ага бир топ негиздер бар. Азыркы дээстүүчү бизнесмендерди тиги бул жак жогорку эшелондогу бийлик өкүлдөрү билбейт. Ылдыйкы эшелондо мисалы айыл өкмөтүн деңгээлинде талкалап аткан, көрүнгөн тиги немени мыйзамсыз иштерди жасап аткан жергиликтүү бая бийлик абдан туура эмес иштерди жасап атат. Мына азыр мага мен мына Кудай буйурса ушул жакынкы күндөрү разныйдан айтып чыгамын. Эки эме боюнча ишкер боюнча мен болгону азыр айтпай турайын, дагы иш аракеттерди жүргүзүп дагы бир кылмыш иштерине дагы бир көмөкчү болуп калбайлы. İşkerlerden şu hukuku korgoluş gerekten bunu misalı kredit alganlar. Kredit alıp alıp durup da istoriyası jakşı olup durup öyle jakşı işkerlik başta bay atı öyle anan bir gün bir kandaydır bir şartka baylanıştı bir ay tölü albay kalsın ile dar o karatizmege kırgızı bir atpaysın her bu. Şu karatizmelerde dağın bunda erterek joyunun yolun kılıp bir bunda alın şartını eski alıp bir bunda karatizmelerden çıkarılacakların karabaysın her koşullarda. Бизнесмендерди. Мына бул да кепилдик да, туурабы? Мамлекеттин кепилдиги болуш керек. Бизде бир ай төлөбөй калса эле экинчи ай кара тизмеге киргизип, жанагынын бизнесин жокко чыгарып коюп, талкалап салып атабыз да. Ишкерлерге биз шарт түшүшүбүз керек. Бул жагынан дагы. Болуп көрбөгөндөй мына президенттин саясаты дагы ушул ишкерлерге шарт түзөлү, ыңгайлуу шарт түзөлү деп атат. А ылдыйкы жакта карасаң, райондук деңгээлде, айылдык деңгээлде абсолютно таптакыр башка иштер жүрүп атат. Мына мен билген эле ушул шаарда 300'дөн ашуун орун түзгөн тиги атын айтпай турайын ишкерди мына бүгүнкү күнү ушул бийликтегилер саботаж кылып ызычуу кылып атат. Мыйзамды бузуу иш аракеттерин жүрүп атат. Ошон үчүн эми ишкерлер боюнча саясатты жүргүзгөн министрлик силерсиңер. Ушуну да көзөмөлгө алгыла. Мен маалыматты беремин сизге. Жарайт. Бир көзөмөлдөп бергиле. А так бул эми саясий эрк менен кабыл алынып аткан мыйзам. Мындай колдоп бергиле. Рахмат. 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 Кийинки сөз депутат Сурабалдиева Эльвира Жыгалбекова берилет. Тактап эле алуучу бир эки нерсе да. Данияр Жолдошович, бүгүнкү күндө декларацияны толтуруп атканда декларант мамлекеттик кызматта иштеген адамдар, Жогорку Кеңештин депутаты, гос органдарда иштегендер четко конкретно кимди указывать этиш керек айтып коесуздарбы? Эми биз срок бүттү 1 апрелге чейин. Вот, можете уточнить? Кого должен в декларации указывать? Кого из родственников в обязательном порядке должны указывать? Близких родственников и находящихся на его иждивении граждан. Близких родственников ТГНД? О ком мы говорим? Это супруга, дети. Которые финансово зависят. Да, супруга, дети в обязательном и порядке. И финансово зависят те, кто находится на иждивении. На иждивении, извиняюсь. На иждивении, которые это финансово зависимые родственники. Да, это братья, родители сестры. Могут быть, родители могут быть на иждивении, либо заявленные. На иждивение сестра. Почему некоторые декларации отдельных чиновников, которые выходят в новостях, у меня такое ощущение, что это как бы специально отдельных наших коллег обсуждают, и там пишут, вот он не указал там сестру, брата, а если его сестра, брат не на иждивение, этот депутат, просто про одного из коллег я прочитала где-то пару недель назад, вы сами разъяснения тогда, может быть, тоже с лицом массовой возможно, информации должны да? давать? Нет, мы... Потому что это повод для политических манипуляций. Вот здесь Надира Имен, Камила Има Айткан, все, зашел бы вот это. У нас даже в СМИ не все знают в декларировании, кого должны указывать. Вы говорите в критериях близких родственников на иждивении, а журналисты это понимают так, что не указаны его там брат, сестра. Вот этот момент четко, почему и вот сейчас эти депутаты тоже прокомментировали. Ушундай барда. Ушуну бир сиздер түшүндүрүүчтөрүн жүрүп коюсуңарбы? Анан дагы бир айтып кете турган нерсе, бул мыйзам эң биринчи алып келгенде биз экөөбүз талкуулаганбыз, помните, в первом чтении? Да. Это хорошая возможность
Давайте оставим в покое этих миллиардеров, миллионеров, которые обогатились на госслужбе. Пусть это на совести Генеральной прокуратуры, ГКМБ и МВД останется. В принципе, каждая власть у нас разбирается с ними, да, с коррупционерами. Вот. Вопрос о госслужащих среднего звена. Что они в обязательном порядке должны успеть за вот этот промежуток тоже задекларировать свое имущество. Абсолютно вот все. Упор я бы хотела, чтобы вы делали именно это. Вот первым еще никогда обсуждали, безушел, ну, я бы даже, ну, вы там непосредственно себя в пример привели тоже. Да, помните же, воспользовался, да? Бы, просто да. Это неправильно было интерпретировано в СМИ, но это позыв был тура, да? Среднее звено – это начальники отделов, это ведущий специалист, это сотрудники самых малых звеньев государственной службы должны понимать, что пройдет 2-3 года, обязательно поголовно декларируем Гельгенде, там тоже будет как вот к депутатам и к лицам, занимающим должности на госслужбе, такие же критерии придут ко всем государственным служащим. Абсолютно. То есть, да. Если квартира… движимое, недвижимое имущество, ну, я имею в виду имущество не зарегистрировано, потом могут быть тоже вопросы к ним о происхождении капитала. Мы все равно придем к этому, к вопросам о происхождении капитала. Безусловно, да. Ошону деген менден сураныч, да? Потому что вы, вас самого, вы помните, да, это несколько месяцев назад в СМИ вас самого тоже обвиняли. Вот человек, который на своей, как, собственной, так сказать, на себе ощутил, у меня к вам просьба. Как руководитель этого ведомства, дать разъяснение в средствах массовой информации. Кого должен указывать государственный служащий, декларант, в своей декларации? Хорошо. Все, а так колдовец, Рахмат. Дадим широкую разъяснительную информацию. Спасибо. Рахмат. Урматтуу депутаттар, эки депутат калыптыр. Анда силерден бир сураныч, бир эки мүнөттө сурооңорду берип алсаңыздар. Анда сөз депутат Мажитова Шарапатка Мажитовнада. Микрофон. Декларация порог бар, эми босого. Ушул канча миллион сом деп? 100 миллион сом. Андан ашканда налог төлөйт. Жок, бир эле эмеси бар. Эгер де 100 миллионго чейин эчтеке төлөбө, 100 миллиондон ашса бир эле жолу 1 миллион сом төлөйт. Бир эле жолу. Бир эле жолу. Эгер де 100 миллиондон канчалык эмеси да жок, порог, аркы порогу да жок. 100 миллионго чейин эчтеке төлөбөйт. Анан экинчи суроо мына, эми декларацияны 10 күндүн ичинде мамлекет кайрадан жокко чыгарып коёт, башка жака тарап кетпеш үчүн. Жок, чыгарылбайт. Ошол жыл ичинде ушул акцияны бир жылдын ичинде мүмкүнчүлүк берип атабыз, болгон мүлкүн декларация кылганга. Эгерде ушул убакыттын ичинде кайра башка декларация кыла турган болсо, ал мүмкүнчүлүгү бар. Кайра декларант келип, жанагы мамлекеттик органга келип, кайра декларациясын эметсе болот. Канчалык, канча копиясын жасаса дагы өзүнүн өз эрки, декларантта өзүнүн бир гана экземпляры калат. На многие, какие гарантии будут представлять закон дегенде турат, государство гарантирует официальное уничтожение всех деклараций. Да. Эми 10 күндүн ичинде да атат. Ооба. Ал эменики, ал госоргандын эмес, ыкмасы. Ушул налоговый орган канча күндүн ичинде 60 күндүн ичинде декларацияларды жок кылып бүтүш керек, өзүнүн порядогу, ушул порядок жазылган да. Эмне максатта жок кылат? Жана доказательный база болбош үчүн. Бул мамлекеттик кепилдик. Ушул эмелер конкретный жазылган аябай жакшы болуп турду. Биз анданын экономикалык оборотко киргизебиз дегенде кандай түшүнсө болот? Бул чет мамлекеттен да келген активтер толугу менен легалдаштырылат. Ички бирөөгө жазылган мисалы үчүн мүлк боло турган болсо, кайра өзүнүн атын намына жазып, эмкисинен уже салык жанагы мүлккө болгон салыкты толугу менен төлөп баштайт да. Мүмкүнчүлүк берилет андай. Бул мамлекеттик бюджетке дагы салым. Өзүн салымын кошот. Рахмат, колдойбуз. Рахмат. Рахмат. Кийинки сөз депутат Алимжанов Фаркатбек Айбековичке берилет. Рахмат, Данияр Жолдошович. Данияр Жолдошович, я тут раз тоже задавал, я хочу еще раз уточнить. Вот какие предусмотрены меры к тем, кто не захочет воспользоваться компанией по легализации и не
и не легализует свое имущество в установленном законом сроке. Ну, последствия все те же, которые сейчас есть. Просто это возможность для тех, кто собирается легализовать свое имущество. А если он не легализует, ну, не воспользуется этой акцией, как бы, которая вот предусмотрена в рамках закона, то в последующем при декларировании своего имущества он должен будет доказать происхождение этого имущества, вот, источники указать. Да, хотелось бы, чтобы вот этот параллельный такой надо закон, как незаконное обогащение, чтобы на этом легализации компании, чтобы там 30-40 человек не воспользовались, а чтобы широкий дали круг. Шанс, да, чтобы какую-то ответственность должна быть, да, и в будущем те, кто легализовал свой капитал, платят на их налоги, а те, кто не легализовал, так и ничего и не платит, как бы нет гарантии, да, угу. Здесь надо этот, Фархат чтобы Викович, она... Вот мы в рамках как раз вот Надя Разимовна и Камила Дразаковна просили о широкой информационной кампании данного законопроекта. В рамках этой широкой информационной кампании мы будем разъяснять, что сейчас в связи с подготовкой к всеобщему декларированию, то есть это возможность задекларировать имущество без подтверждения его источников происхождения. В противном случае, после завершения данного законопроекта, субъектам придется доказать и показать источник происхождения при приобретении того или иного имущества или того или иного актива. Ну, этот... Бесколдовец, потому что плюсы, что хорошо, что теневая экономика в следующем, как бы она не будет, да? Просто определенные, конечно, у которых нет денег, конечно, они будут против, как бы недовольны, но она дает шанс, чтобы в дальнейшем, чтобы все было прозрачно, да? Как бы, да, абсолютно. Я колдуем. Рахмат. Рахмат. Урмату депутаттар, срога жазылгандар, бары срону беріп аяқташты. Анда комитеттің чечімін өтсек. Барыңар белгілі олғында біз күн тәртінің екінші, үшінші мәселен бір қараваттық. Ошон үшін мен дошқа әрбір мәселен өзі үші қойын. Анда күн тәртінің екінші мәселе бойынша комитет чечімі жеке жақтардың активтерінің ықтиярды легалдаштыру жана мұнапыс беру жөнді Қырғыз Республикасының мұйзамының долбору жақтылысын жана Қырғыз Республикасының жор кеңешіні екінші оқыда қабылалу сұнышталсын. Комитет чечімін дошқа қойым, дош беріңіз. Ким мақұл? Қаршы? Жок, көпчүлүк дош менен экинчи окууда мыйзам долбоор кабыл алынды. А, айтылган сунуштарды эске алуу менен. Ошондой эле күн тартындагы кийинки үчүнчү маселе комитет чечими Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза процессуалдык кодекси, Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодекси, Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору жактырылсын жана Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешине аны экинчи окууда кабыл алуу айтылган сунуштарды эске алуу менен сунушталсын. Комитет чечим дошко коюм, дош бериңдер. Ким макул? Каршы? Жок, көпчүлүк дош менен экинчи окууда аталган мыйзам долбоору кабыл алынды. Бул маселе боюнча келгендер бар десеңиздер болот. Күн тартибиндеги кийинки 4-түнчү маселе Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин төрагасы тарабынан демилгеленген банктык аманаттарды, депозиттерди коргоо жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору экинчи окууга киргизилет. Баяндамачы Амангелдиев Данияр Жолдошевич. Кыргыз Республикасынын экономика жана коммерция министри чакылгандар Жакыпов Манас Жакыпович. Кыргыз Республикасынын Улуттук банкынын төрагасынын орун басары Букуев Кадырбек Жумабекович, Кыргыз Республикасынын депозиттерди коргоо боюнча агенттигинин аткаруучу директору. Сөз баяндамачыда. Урматтуу Данияр Эрмекович, урматтуу комитеттин мүчөлөрү, сиздердин карооңуздарга банктык аманаттарды, депозиттерди коргоо жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору киргизилип жатат. Бул мыйзамдын долбоору президенттин жарлыгы менен бекитилген Кыргыз Республикасынын өнүктүрүү улуттук программасын аткаруу үчүн иштелип чыккан. Сунушталып жаткан мыйзамдын долбоорунда банктарда, микрофинансылык компанияларда же турак жай сактык кредиттик компанияларга кепилдик учур келип чыкканда, башкача айтканда, алар соттук тартипте банкрот деп таанылган учурда аманатчыларда жеке жактарга компенсациянын суммасын 200 000 сомдон 1 000 000 сомго чейин көбөйтүү
каралып жатат. Азыркы мезгилде банктык аманаттарды, депозиттерди коргоо жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамында ылайык кепилдик учур пайда болгондо ар бир аманатчыга бардыгы болуп депозиттердин пайызы менен кошкондо 200 миң сомдун ашпаган компенсация төлөнөт. Эми болсо банк, микрофинансылык компаниялар же турак жай сактык кредиттик компаниялар банкрот деп эсептелип, банкроттоо процедурасы башталган күндөн тартып 30 календардык күндө кечиктирбестен жоюу процедурасы кайсы стадияда экенине карабастан алардын аманатчыларына депозиттерди коргоо фондунун каражатынын эсебинен 1 миллион сом төлөнөт. Бул долбоор эл арасында банкка аманат салууга болгон ишенимди жогорулатуу жана өлкөдө финансылык туруктуулукту чыңдоого багытталган. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын экономикасына элден олуттуу каражат тартууга мүмкүнчүлүк берет. Ошондой эле жогоруда айтылган өзгөртүүлөр кабыл алынса, элде өзүнүн акчаларын ар кайсы банктарга майдалап салбастан 1 миллион сомго чейинки акчасын бир эле банкка микрофинансылык компанияга же турак жай сактык кредиттик компанияга корпостон салууга ишеним пайда болот. Мисалы, Кыргыз Республикасында депозиттер боюнча компенсациялардын суммасы 2016 жылы 100 миң сомдон 200 миң сомго чейин көбөйтүлгөн. Натыйжада 2016 жылдын декабрынан аманатчылардын саны 2015 жылга салыштырганда 400 миңге чейин көбөйгөн. Мындан тышкары депозиттер боюнча компенсациянын суммасы 1 миллион сомго чейин көбөйтүлүп жатканы менен мыйзамдын долбоорунда банктардын микрофинансылык компаниялардын же турак жай сактык кредиттик компаниялардын депозиттерди коргоо фондунда төлөөчү мүчөлүк акыларынын өлчөмүн көбөйтүү каралган эмес. Кошумча белгилеп кетсем, Кыргыз Республикасында бүгүнкү күндө депозиттер боюнча компенсациянын өлчөмү коңшу мамлекеттер жана ЕЭП өлкөлөрүнүн ичинен эң төмөн 200 миң сом болжол менен 2330 АКШ долларын түзөт. Ал эми Казакстанда бул сумма 39 АКШ доллары, Россия Федерациясында 18 1933 АКШ доллары, Армения Республикасында 30617 АКШ доллары, Беларусь Республикасында жеке жактар үчүн чектөө жок. Урматтуу депутаттар, мыйзам долбоорун ушталып жаткан долбоорун колдоп бериңиздерди суранабыз. Рахмат. Урматтуу депутаттар, негизи ушундай жакшы мыйзамдар көбүрөөк келсе мен ойлом жакшы болот эле. Эми себеби депозитине коргоо максатында 200 миң эле ошол 1 миллионго чыгарып берет бүгүнкү күндө мамлекет. Мен ойлойм, бул бүгүнкү күндө ошол эл күткөн мыйзамдардын бири. Анда урматтуу депутаттар, ушул мыйзамды сразу добуш койсо кандай дейсиздер? Тактоочу барбы? Мейли, анда азыр Камил Абдыразакка бир сөз берип коюп, тактоочу э. Анда сөз Талиева Камил Абдыразакына. Туура, мыйзам абдан керектүү, колдойбуз, абдан маанилүү бул. Бул жерде мен ошол мигранттар боюнча айткым келип атат да. Мигранттардан көбүнчө ушул нааразычылыктар биздин банктык кызматтарга нааразычылыктар болот. Башкача айтканда, мигранттарыбыз эки тарапка тең төлөп калып атат. Ушу боюнча бир канча жолу бизге дагы мына карыз каттар келип түшкөн. Эки тарапка тең төлөп, биз ушул олчойгон суммаларыбыз ушу кызматка кетип атат дейт да. Мисалы, мына Демир банк чет өлкөдөн Кыргызстанга же Кыргызстандан чет өлкөгө акча которушканда мында абдан чоң 40-50 доллар же болсо еврого чейин төлөп калышкан учурлар болуп атат. Ушуну бир ушул банктык кызматтарды бир мындай тескей турган орган эми улуттук банк да э. Улуттук банкка мен учурдан пайдаланып ошол банктардын кызматтарын кайрадан бир карап чыгып, антимонополиялык кызмат менен биргеликте бир ушул эмени ченемди карайлы. Бул мигранттарыбыз биздин экономиканы кыймылдаткан бүгүнкү күндө. Ушуну дайыма айтып келет, мен ошол учурдан пайдаланып бул мыйзамга тиешелүү болуп атат, ошон үчүн ушул сунушту карап чыксаңар э. Макул, рахмат. Рахмат. Анда урматтуу депутаттар, менде мындай тилек каалоом эле бар. Анда сөз депутат Айжигитовдо. Абдан жакшы закон, бул негизинен жана майда депозиттерди коргоого алат, анан кийин негизинен ошол карапайым элдин депозиттерин коргоого алат да. Бул абдан жакшы закон, мен муну колдойм, сиздерден колдоп күткөнгө чакырам. Анан бир жаман жагы бар да, единственный бул жанагы недобросовестный же болбосо недостаточно квалифицированный банкерлерди
bankerlerge depozitlerdi privlikat etkenge jeñildik bolup kalat da. Ошондуктан эгер банковский система банкир грамотный болбосо депозиттерди жыйып алып туруп банкрот кылып наоборот ошондой коркунуч бар да ошондо көп банктар эгер недобросовестный банкир болсо банкротко учурап калат да дуушар болот. Ошондуктан мен жанагы Манас Жакыповичке эме кылыш керек бул жерде раз бул законду киргизгенден кийин жанагы надзорный функцияларды күчөтүш керек да чтобы вот жанагы недобросовестный банкирлер жанагы оңой келип аткан депозиттерди туура эмес колдонуп банкротко учурабашчу. Ушуну эле айтып койгум келди. Рахмат. Рахмат. Анда урматтуу депутаттар, кол көтөрдүңүзбү? Анда сөз депутат Масабек Талабек Айтмамадычты. Рахмат. Урматтуу Данияр Эрмекович, урматтуу депутаттар, жана эле бул боюнча жана банктардын эме боюнча, которо боюнча, мына жерде банктын өкүлү бар да. Ошол боюнча мен бир эки жолу көтөрдүм эле жана компенсация боюнча банктардын жанагы мигранттарды деле айтты, андан башка дагы ушу банктарды которгон жана кандай бир пайыздарды кармоо боюнча ошол боюнча бул жерде улуттук банктын орун басары отурат. Аны бул коммерциялык банктар деле эмес, мына айыл банк, КСК банктар деле ошондой болуп атат, өзүнүн зарплатасына кандай бир компенсация кармап калат да. Мына жерде отурат го банктын эме өкүлү, ошолор жооп берсинчи ушул маселе боюнча. Жооп бересиңерби? Мен жооп берейин да алтындар. Жанында да отурбу ошо коммерческий эмелер барбы ошондой эмелер? Даже өзүнүн зарплатасында акча кармап турган эмелер бар экен. Биякта мындай да бизде например социальный карта, пенсия, же мына пособие, это безналичный платеж менен төлөгөндө ал жакта комиссия албайт. Карточкалар мен пенсия эме жөнүндө сураган жокмун. Мен ал боюнча кармалбайт билем. Айлыктар боюнча зарплатный проекттерди аякта азыр банковский карточка менен основной берилет. Анан банковский карточканы каргандан анан банкоматта же жакта аякта кичинекей комиссия бар. Ушуну чтобы кичине төмөндөтүп кылганга банктар мисалы алар мындай коллективный договор менен бир топту кылышат. Алардын топунун ичинде где то 8-10 банктар алар мындай санкцияда мен азыр убакыт көп албайын. Ушу коммерциялык банктар боюнча мага табличный түрүндө мен сурангам ошону берип койгулачы вот за услуги да мына официалдык түрдө тарифтерди анан жанагы эмне де айыл банк, КСК банктар да ошону өтүп алышыптыр. Ошол боюнча дагы берсеңер ал эми мамлекет 100% үлүшү болгондон кийин алар кандай бир пайыздарга өзүнүн эле мына берип аткан ак айлыкта жана коммерческий банктарга кетип атат кайрда жок болгондорго ак айлык алып аткандар ошо мага таблица түрүндө бергилечи тезирээк. Жарайт, рахмат. Анан негизи Данияр жолдош мен сиздин могул мыйзам боюнча банктардын аманаттары боюнча депозитти коргоо жөнүндө бул мыйзамды мен колдойм. Рахмат. Рахмат. Урматтуу депутаттар, негизинен мына банктар боюнча бүгүнкү күндө аябай көп элден нааразычылык келип атат депутаттарга. Ошого байланыштуу Ажигитов Султанбай Абдырашидович өткөнкү жыйында сунуш киргизген эле ушул боюнча бир жумуш топ түзүп анан тийиштүү маселелерди көтөргөп анан ошол боюнча булардан бир жакшы барып текшерип ошол боюнча бир жакшы маалымат алып ушуну элге жеткизүү боюнча мунун аягында дагы Султанбай Абдырашид айтып кетсе ошондо ушу именно банкты карайбыз. Анда кийинки сөз Нарматова Надира Азимовна. Рахмат. Урматтуу Данияр Эрмекович, Данияр Жолдошович, анан улуттук банктын орун басары. Бул реалдуу жашоодогу бүгүнкү элдин көйгөйү жөнүндө мына банкка байланыштуу маселени мен айтып кетейин. Бул себеби депозиттер сыяктуу эле ошо буга тиешелүү эле мына өзгөчө биздин РСК, Айыл банк, Керемет банктар мамлекеттик банктар болуп эсептелет. Бүгүнкү күндө мүмкүн болушунча өзүбүздүн мамлекеттик банктардан айлык акыларына ошол аркылуу чегерилип анан ошол РСК, Айыл банк, Керемет банктар аркылуу биздин өзгөчө саламаттык сактоо тармагында иштеген кызматкерлер, элге билим берүү кызматкерлери, мамлекеттик кызматкерлерди мүмкүн болушунча мамлекеттик банктардын банкоматы аркылуу каражаттарын алуу уюшулду да.
Тилекке каршы мен кече ошол региондон келдим. Барган жерден мугалимдер, саламаттык сактоо тармактагылар, анан мамлекеттик кызматкерлер, керек болсо пенсионерлер дагы, РСК банк, Айыл банк, Керемет банктар, мен конкретный факты менен айтайын, Ноокат районундагы банкоматтарда 6-чы базар күнү каражат болбойт экен да. Ошол базарга барышып 6-чы базар күнү бошогондо барып каражатты банкоматтан алып, анан Ноокат районунун борборундагы базардан бир соода сатык иштерин кылып келейин деп уара болуп 30-40 25 километрден алыстыктан келишип уара болуп кетишет экен. Очередке турушуп, ошон үчүн ушуну сиз конкреттүү түрдө жазып алыңыз. Райондун бул Ноокат 300 миң калкы бар Ноокат районунда ушундай көрүнүш болуп аткандан кийин менимче бул бардык райондордо ушундай көрүнүш болуш керек. Ошондуктан эмне 6-чы базар күндөрү банкоматтарда каражат болуш керек да. Уюштуруу иштерин көзөмөлгө алыңыздар ушул маселени. Мен атайын өзүмө ошол жерден тапшырма беришкен, наказ берип шайлоочулар. Ошону мына расмий түрдө тем более депозиттер жөнүндө айтылып атканда мен ушул сөздү сиздерге протоколдук тапшырма катары депутат катары айтайын, элдин өкүлү катарычы. Себеби өзгөчө 6-чы базар күндөрдө банкоматтарда каражат болуш керек. Милдеттендиргиле түздөн түз, карапайым эл кыйналбасын. Андан көрө кассадан эле колуна бир алып алган жакшы эмеспи? Уара болуп, ары басып, бери басып келип жүрбөйчү. Ушуну эске алып койсоңуздар. Рахмат. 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 Анда урматтуу депутаттар, комитет чечимине өтсөк. Комитет чечими банктык аманаттарды мен азыр мен анан окуп коёюн, анан айтсаңыз болобу? Банктык аманаттарды, депозиттерди коргоо жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору жактырылсын жана аны экинчи окууда кабыл алуу Кыргыз Республикасы Жогорку Кеңешине сунушталсын. Сунуштарды эске алуу менен. Толуктап коюшпу да? Ооба, банктардын ошол төлөмдөр боюнча дагы биз хотя бы азыр 0,2 эле пайыз болуп атат да. Данияр Жолдошович, ушул боюнча кандай дейсиз? 0,2% өтө аз го. Мамлекет өзү төлөй берсе бул дагы туура эмес да. Дастан Урбаевич, негизи биринчи окууда сиздин сунушуңузду биз ошо банктар менен чогуу макулдашып жана сунушка киргизгенге макулбуз. Анда ошо сунуштарды эске алуу менен экен. Дош коем, дош менен ким макул? Каршы? Жок, көпчүлүк дош менен мыйзам долбоору экинчи окууда кабыл алынды. Анан ошондой эле бешинчи маселе беле. Дастан Далбаевич. Анда урматтуу депутаттар, күн тартибиндеги кийинки бешинчи маселе Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинети төрагасы тарабынан демилгеленген 2021 жылдын 28-30 апрелде Кыргыз Тажик чек арасындагы жанжалдын натыйжасында жабыр тарткан Баткен облусунун ишкердик субъекттерине берилген бюджеттик критерди эсептен чыгаруу жөнүндө Кыргыз Республикасы мыйзам долбоору биринчи окууга киргизилет. Баяндамачы Календаров Улукбек Ибраимович, Кыргыз Республикасы финансы министринин орун басары. Чакырылган Долбеков Элдияр Бешиналиевич Кыргыз Республикасынын финансы министрине караштуу финансылык кредиттик фондунун директору. Сөз баяндамачыда. Урматтуу Данияр Эрмекович, урматтуу депутаттар, бул мыйзам долбоору өзүңүздөр айткандай 2021 жылдын 28-30 апрелинде Кыргыз Тажик чек арасындагы жаңжалдын натыйжасында жабыр тарткан Баткен облусунун ишкердик субъекттеринин зыян тоорун толтуруу тартибин бекитүү жөнүндө токтобуна ылайык ал учурда 15,200,000 сом акча каражаты каралып ошол акча каражаттарын бүгүнкү күндө ал жактагы ишкердикти колдоо максатында ошо мамлекетти колдоо максатында бул акча каражаттарындагы жоюу тартиби жоюу боюнча маселени карап чыгып атат. Кыргыз Республикасы Министрлер Кабинетинин 2021 жылдын 6 августундагы 115 токтомунун негизинде берилген. Ал токтомун негизинде ошол 76 ишкердик жабыр тарткан аларга 200,000 сомдон
жалпы суммасы 15 миллион 200 миң акча каражаты каралып, ал төмөнкүдөй тартипте берилген. Бюджеттик кредит суммасы 200 миңден кредити төлөө мөөнөтү 3 жыл болгон. Квартал сайын бирдей төлөмдөр менен пайыздык ставкасы жылына 0.1% күрөөсүз негизде. Финансылык санкциялардагы 0.2% кечиктирилген сумманын эсебинен эсептелинген. Карыздын негизги суммасын төлөө боюнча жеңилдетилген жыл бул бир жылдык мөөнөт каралган. Азыркы учурда 75 ишкердик субъект менен келишимдер түзүлүп берилген. Тизмеде бир гана адам баш тарткан, алгандан себеби сырт жакта иштегендигине байланыштуу. Бул келтирилген Баткен областындагы ишкер субъекттерине келтирилген олуттуу зыяндарды эске алуу менен ишкерлерди тез арада калыбына келтирүү максатында аларга бюджеттик кредиттерди эсептен чыгаруу жолу менен көмөк көрсөтүлүп жатат. Рахмат. Азыр көп депутаттар буну уже окупуна алышкан. Азыр депутаттардын сунушу боюнча суроо жоопко эле өтөйлү дейт. Саз эле. Анда сөз депутат Нарматова Надира Азимовна. Рахмат. Урматтуу баяндамачы, айтсаңыз, бул ошол Баткен облусундагы жабырланган ишкерлердин кредиттерин жоюу болуп атат да, максаттуу? Ооба, жоюу болуп атат. Тизмеси жок болу, ошолорду мындай тизмесин далилдеп бербейсиңер, канча киши бар? Тизмеси бар, 75 киши, 76 киши тизмеге кирген, анын ичинде ошого 200 миң сомдон бериле турган болуп каралып, 15 миллион 200 миң сом акча каражаты каралган, докладында айтып кеткендей. Анын ичинен 75'i алган, 75'i алган бир киши сыртта мигрант болуп иштегендигине байланыштуу, ал чыккандыгына байланыштуу, ал өз калоосу менен баш тарткан. Ошону менен 15 миллион акча каражаты берилген. Тизме бар, кимдерге бекитилген боюнча тизме бар бул жерде. Бул 200 миң сом акча эмнеси, кайсы критерийлер менен 200 миңге токтоп бердиңер? Ошол учурда 28-30 августтагы ошол кагылышуудан кийинки ошол ишкерлердин ошол учурдагы болгон ишкердиги токтоп калган ошол чыгымдар болгондугуна байланыштуу аны көмөк көрсөтүү, түрткү берүү максатында берилген да. Жок, ал жерде эми түрдүү багытта, түрдүү суммада жабыр тарткандар бар да, майда жана орто бизнести алып карап атасыңар да. Бөлүнөбү булар? Ооба, майда жана орто бизнес. Майда жана орто бизнес болуп бөлүнүп атабы? Ооба, ошол ишкерлик субъекттерге, майда жана орто бизнеске. Алардын жана жалпы жабыр тарткандагы суммаларынын негизинде бөлүштүрдүңөрбү муну кредиттин суммасын? Бул ошол жергиликтүү органдар менен биргеликте ошол түзүлүп, список түзүлүп, анан ошондой чечим кабыл алган ошо көмөк көрсөтүү максатында. Жо, сиз менин суроома так жооп берсеңиз, мен так суроо берип атам. Ошол майда жана орто бизнес жүргүзгөндөрдүн ошол өзбек неме тажик кыргыз пикир кагылышуусундагы жабыр тарткан ишкерлердин жабыр тарткан ишиндеги суммага жараша 200 миң берип атасыңарбы же бүт баарын эле чекеден эле 200 берип атасыңарбы? Ошол жерде жабыр тарткандарга бирдей эле суммада берип атабыз. Ал боюнча мындан атайын жана орусча айтканда порядок возмещения ущерба субъектам предпринимательства Баткенской области деп өзүнчө тартип иштелип чыккан, ошол тартиптин негизинде бардыгына бирдей берилген. Мындай болгондо болбой калат го, эми 200 миң сом ошон үчүн элдин арасында нааразы болуп атат да элдерчи. Себеби суммасына жараша бөлүнүш керек да каражат делечи. Себеби ал 1 миллиондук товары күйүп кеткен адам деле анан бир 100 миң 200 миңдик товары күйүп кеткен адам менен бирдей 200 миңден алса алардын өзүнүн иш аракеттеринин болгон нааразычылыгы ошондон пайда болуп атат да. Ооба, бул 2021 жылы 6 августта ошо өкмөттүн токтому менен кабыл алынган. Ошол критерийлер ошо бирдей тартипте жардам берүү боюнча түрткү берүү максатында берилген экен. Ошону бүгүнкү күндө ошол мындан ары да колдоо көрсөтүү, мамлекеттик колдоонун алкагында жоюу маселе каралып атат да. Ошол учурда ушундай чечим кабыл алынган.
бирдей түрткү берүү боюнча ошо критерийлер азыр бул жоюу боюнча болуп атат. Азыр бул жоюу боюнча ал малда ошол өзүнчө тартип кабыл алынып, ошо бирдей берүү боюнча чечим кабыл алынган экен. Азыр мамлекеттин бюджетинин эсебинен берилген каражат азыр 3 жылдын ичинде 0,1-0,2% төлөбөй туруп эле жөн эле мамлекеттин жоопкерчилигинде жоюлуп атабы? Адамдар төлөбөй турган болуп. Ооба, ооба, ошондой болуп атат. Пайыздары, бардык төлөмдөрү кошулуп толугу менен жоюлуп атат. Түшүнүктүү. Макул. Рахмат. Кийинки сөз депутат Талиева Камила Абдразаковна берилет. Урматтуу баяндамачы, мыйзам долбоорлордун концепциясында ошол 15 миллион сом суммасындагы бюджеттик кредитти эсептен чыгаруу максатында иштелип чыкты деп атасыңар да. Бул келип туруп ошол 76 ишкердин Баткен району, Баткен облусу, Лейлек району баары биригип Баткен облусундагы ишкерлерди тизмесин мен ошо тизмесин талап кылат элем да. Тизмеси так болуш керек. Мыйзамга тиркегиле эмнеге тиркеме менен бербейсиңер? Ал өтө аз санда. Бул мыйзам абдан чийки, урматтуу депутаттар. Мынго мен эми каражатты 200 миң сомдон берген каражатыңардын максатын билгим келет да. Максаты кандай? Себеби бул жерде мына четтен арыз түшүп атат. 21-нчи жылы чек арада жабыркаган жана 28-30 майдагы ошол кырсыкта асты 15 миллион артты 90-100 миллиондон чыгым көрдү ишкерлер. Анан булардын баарына бирдей кылып 200 миң сомдон берип койдуңар да. Мунун саясаты эмне? Айтып бергилечи, 200 эмнеге 200-дөн? Камиль Абдыразаковна, мен мына жерде 115-чи токтомду менен ошо порядок бекитилип атат. Бул ошол учурдагы жок, компенсациябы бул 200-үңөр? Бул ошол учурда кайтарымдуу болуп берилген акча каражаты, а бүгүнкү күндө компенсация эмес, кайтарымдуу болуп берилген каражаты жана ишкерликти колдоо максатында ошол учурда оперативдүү чечим кабыл алынган экен. Бүгүнкү күндө дагы кайталап кетейин, ошол ишкерликти мындан ары да колдоо максатында Баткен жергесинде муну жоюу маселеси каралып атат. Ал эми бардыгына бирдей чечим кабыл алганда ал учурда ошол өз убагында жардам берип туруу максатында андан кийин дагы Баткен областы боюнча өзүңүздөр билгендей бир катар колдоо боюнча, ишкердик боюнча дагы бир катар иш чаралар жүрүп келип атат да. Мына өзүңөр дагы так айтып бере албай атасыңар да. Бул компенсация, бул кайтарым. Мен кайтарым жок, уксаңар. Бул анда мамлекеттик кепилдик гарантия кайда ишкерге? Чек арада жашаган ишкерге. Бузулган укугуну ким калыбына келтирет алардын? Булар жакшы ниет менен соода кылды да. Миллиондоп миллиондоп акчалары күйүп кетти. Анан буларга 200-дү берип койгушу менен келгиле бүттү мына элек бар, өздөрүнүн тагдырын өзү чечип алсын. Бүттү, жабылып аяк кылалы мыйзамды бүтү мунуну баарын тиги эме кылып бергиле. Эсептен чыгарып тактап бизге мыйзам менен тактап бергиле деп эле келип атасыңар да. А тияктагы элдин көз жашы эмне болот? Жок, бул ошол 22-ңер да ошол эле ойдон турат да. 22-ге 300-дөн бердиңер, ал деле түшүнүксүз. Мына азыр ишкерлерден түшүп атат миллион миллион. Жылына 100 миң деп тиги налогу төлөгөн биздин ишкерлерибиз эмне болот? Улам күйүп кете берсе ушинтип 200-дөн 300-дөн берип коюп кутула бересиңер. Бул мамлекеттик кепилдик деген кайда калат? Саясат кайда калат бул? Бул мыйзамды кабыл алып бере албайбыз ай. Бул жөн эле мындай бармак бастык көз кыстуу болуп калабыз. Келгиле муну кайрадан карасын. Мен категорически бул эмеге каршымын. Бул саясатка. Мына бир сурообузга так жооп бере албай атасыңар да. Бул кайсыл критерий менен мындай кылып бердиңер да муну? А межбет комиссияны ким жетектеген ошол учурда? Райондук деңгээлде, облустук деңгээлде, республикалык деңгээлде кимдер жетектеген? Ким ушундай саясат жүргүзгөн? Жооп бергилечи. Бул райондук администрация, Баткен областындагы райондук администрациялар тарабынан бекитилген ошол тартиптин негизинде 2-нчи разделинде көрсөтүлүп турат, 3-нчү пунктунда ошол тартип боюнча ушул чыгымдарды возмещениянын предпринимателдерге болгон айтып жатат. Бул жерде жабыр тарткан ишкерлерге келтирилген зыян, ошондой эле жабыр тарткан ишкерлердин тизмеси Баткен облусунун райондук мамлекеттик администрациялары түзгөн ведомстволор аралык топтор тарабынан аныкталат жана тастыкталат. Ошолордун берген маалыматына мындай кылсын, мындай кылгылачы, мыйзамга толук бойдон 76 жабыркаган ишкердин списогун Баткен району боюнча, Лейлек району боюнча так, анан ар бири канча ущерб болду?
Азыр деме товары канча товары күдөт? Так маалымат менен келгилечи. Азыр азыр ал боюнча толук маалыматты списокту сиздерге берилген, таркатылып берилген отделдагы отдел. Бизге чейин келген жок, бирок отдел берип койсоңуз канча ушерп алды, барбы маалымат? Отдел берип койсоңуз. 76'ını bergile 76'ını. Hazır bir şey ballar bergemiş sodat adil Jorkneş'tin bölümü tarkat bergen. Kamil Andırız hakkında. Toltap ketsen bula bu. Materialdık çığı mı? Memleketlik kepildik degen bar da. Kana uşerpti toluktağanınlar. Yok al men görgöm jana görgöm buna mo jerde biraz ele tizme jürgön. Hazır berildi buna. Азыр тизме берди. Эм берилди бе? Адил. Азыр берди мына, азыр берди. Мага азыр келди колума. Бул 76 эмес да, по районам бербейсиңерби? Бизде тизме бар, силер бергиле деп атам. Мамлекеттик кепилдикте ушуну айтат. Кимиси канча миллиондон чыгым кетти? 200 менен эле токтолгон жок. Бул силер учурундагы эл компенсация ирети кичине эле көмөк деп кабыл алган. Биздин ушерпти төлө мына азыр бизге WhatsApp группа түзүлдү. Тонолгондор боюнча, ушу боюнча аябай эл жазып атат. Бизди кошуп коюп туруп берге депутаттар тизмелерди. Сиз айткыла дегиле деп атат. Айтпай атасыңар. Биз силерге мандатты бердик деп. Мен ар өкмөттүн жогорку кеңештин жыйынында тонолгондор, күйүп кеткендерди ыйлап атам. Дагы элге жакпайбыз да. Айтпай атасыңар деп. Бул боюнча дагы менин сунушум, урматтуу депутаттар, бул мыйзамды кайрадан бүт так маалымат менен келсин. Бүгүнкү күн тартибинен алып туралы. Мен сунушум да ушка коюп бергиле. Рахмат. Кабил Абдырзак, сиз сунушуңузду коюн. Сиздин сунушуңузду коюу алдын Султанбай Абдырашевич бир тактоочу суроо бар дейт. Сөз депутат Айжигитовду. Кабил Абдырзакнын күйүп пышып сүйлөп атканы, ну, түшүнүктүү эле болуп атат, но бирок мен ойлойм, берде путаница болуп атат да. Себеби деген ал жанагы Кабил Абдырзакын айтып аткан, бул эмне үчүн 200 000 сомдон эле бердиңер деген суроо болуп атат да. Бирок ал убакта булар 21-нче жылы эме болгон жабыркаларга предпринимательдерди бетилдерди. Ну, бюджеттин мүмкүнчүлүгү карап туруп эле 200 000 сомдон эле берген да. И то жанагы Кытайдын акчасынан берген, туурабы? Кытайдын акчасынан берилген да. Кытайдын жанагы берген жардамынан берилген да. На капитальный счёттон алып берилген. Да, бул совсем башка вопрос да. Себеби муну действительно кийин көтөрө берсе болот. Эмне үчүн ушундай 200 000ден эле бердиңер? Себеби алар там миллиондогон эме жабыркы, ну там эме болду, зыян тартты деп атат да. Но азыр эми мына 22-нче жылдын жанагы согушу менен, по-моему, 500-дөн берем деп аткансыңар, кредит. Азыр элдер 5-ден азыркы мына дагы-дагы иш болуп атат. Султан Абдурашевич мындан кийинки дагы возмещение боюнча. Через Суэтович жакшы билет, 500 000ден берем деп аткансыңар. Жок, биз 300 000ден бекитилди. Компенсациясы. Анан кредиттер каралган. Ар бир эгерде суммасы жабыр тарткан суммасы ылайыктуу 300 000дик, 1 миллиондук, 5 миллиондук кредиттер каралганда бул ушул боюнча. Өткөн боюнча айтып кетейин, мо 200 000дик ал чечим мурунку премьер-министр менен кабыл алынган болчу. Мисалы баягы эле айыптарга, ранинелерге 200 000ден берилген болчу. Ошондуктан ушу 200-дөн ашырбас кылып ошо компенсацияларын беришкен. Азыр эми мына азыр Чорсейтич. Бул жерде мындай болуп атат да, Данияр Мекич. Урматтуу депутаттар, себеби деген азыр мына ошол 200 000 берилген кредитти мындайча айтканда жоюп салалы деген закон келип атат. А эгер да азыр муну жөнөтүп бере турган болсок, анда жоюлбай калат да. Ошондуктан муну колдоп туруп эле колдоп коюш керек бул законду. Анан жанагы то что там 200 000 эле берилген, калган эмне болот деген, это совсем другой вопрос. Бул законго тиешеси жок да. Бул законду, бул закон нелер жашайт да. Аны жергиликтүү эмелер берген да, бийликтер. Ошондуктан азыр мен сунушум бул законду өткөрүп эле эме кылып коюш керек, өткөрүп коюш керек муну. Действительно муну списание кылып, себеби деген 200 000 болсо да, списание болсо жакшы да. Понимаете? Жакшы да.
Анан кийин азыр силер эмнеге 200 миң бересиңер всего лишь деген бул совсем другой вопрос да, бул башка вопрос. Муну отдельно башкача көтөрсөк болот. Азыркы мен. Да. Султан Бадыраш Нурсултан вот 15 миллион берилди, ошон эми жеңилдетип 15 миллион болду болсо дагы жеңилдетип коюш керек. Рахмат. Султан Бадыраш түшүнүктүү. Данияр, эмне кылайынчы анда репликага берейинчи анда мен. Ну, ушинтип эле келатабыз да, мына 200-тен 300-тен берип, а булардын миллион миллион мына элдин тону болуп күйүп, муну ким ким эме кылат? Возмещение, ким возмещение кылат? Жок, муну түшүнгөнүбүз менен бул ушундай маселеде биз карашыбыз керек, бул политикасы туура эмес болуп атат да. Рахмат, азыр ушуну талкуулатабыз, азыр мына саясаты туура эмес болуп. Надир Азимдан процедурный сөз бар экен, сөз депутаттар матабы. Надир Азимда. Мен жана майдалап тактап сурабадым ба? Сураганда мунун максаты эле ошол мурун 21-чи жылы берилген 200 миң 76 адамга берилген 200 миңди жоюу болуп атат да. Ошол бекер эле компенсация катары берилген акча болуп калат, эл төлөбөйт деп атат. Ошон үчүн биз азыр жанагы мен суроо бергенде түшүнүштү да депутаттардын баардыгы эле. Ал 1 миллион 10 миллион күйгөндөрдүкүн ал мамлекет өзүнүн башка программасы менен иш жүзүн ашырыш керек да. Ошон үчүн мен Камил Абдырзатовдан суранат элем, 76 адамдын болсо дагы ошол 200 миң денин мамлекеттин эсебинен төлөй турган кылып бекер кылып берип кое берели мына мыйзамды колдопчу. Ошон үчүн колдонушка эле койсоңуз жакшы болот го деген. Кийинки сөз депутат Ражабалиев Нурлан Аскалевичте. Урматтуу кесиптештер, урматтуу кесиптештер, мен жогору сунушумду алып коеюн анда. Мен сунушумду алып коеюн, себеби бул эми биз ошол жердин кыздары болгондон кийин бизде күн сайын мына WhatsApp группага жазып кыйкырып сүйлөп атат. Мына азыр голосовойну угузсам коркосуңар. Тилдей кадимкидей бизди. Ошон үчүн айтып турушубуз керек. Биз айтпасак болбойт. Рахмат. Сунушумду кайралам. Ошол 15 миллионду кечип бергиле деп атат. Эми кечип туралы. Рахмат. Надир Азимдин менен Султан Бадырашевдин сөзүн колдоп кетем. Мен деле туура эле деп эсептейм. Биз бүгүнкү күндө колдоп беришибиз керек деген ойдомун. Рахмат. Рахмат. Анда урматтуу депутаттар, комитет чечимине өтсөк, э? Комитет чечмесек, тем более Камил Абдырзаков өз сунушун артка кайтарды. Анда биз Сундабай Абдырашидович, Надир Азимовна, Нурлан Аскалевичтин сунушу ушул мыйзам долбоорунун биринчи окууда колдоп берели деп сунуш берди. Ошол негизинде комитет чечими 2021 жылдын 28-30 апрелинде кыргыз тажик чек арасындагы жанжалдын натыйжасында жабыр тарткан Баткен облусунун ишкердик субъекттерине берилген бюджеттик кредиттерди эсептен чыгаруу жөнүндө Кыргыз Республикасы мыйзам долбоорунун концепциясы жактырылсын жана Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешине аны биринчи окууда кабыл алуу сунушталсын. Комитет чечим дош койгон, дош бериңиздер. Ким макул? Каршы? Жок, көпчүлүк дош менен аталган мыйзам долбоору биринчи окууда кабыл алынды. Бул маселе боюнча келгендер бара берсеңиздер болот. Күн тартибиндеги кийинки 6-чы маселе Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинет Төрагасы тарабынан демилгеленген товарларды импорттоо, атайын коргоо, демпингге каршы жана компенсациялык чаралар жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзам долбоору экинчи окууга киргизилет. Баяндамачы Малаев Назар Камалдинович, Кыргыз Республикасынын экономика жана коммерция министринин орун басары. Чакырылгандар Мамбет Жунушева Элнура Рыскелдиевна, Кыргыз Республикасынын финансы министрине караштуу мамлекеттик бажы кызматтын төрагасынын орун басары Орозбаев Жыйналы Байсалович, Кыргыз Республикасынын экономика жана коммерция министрине караштуу монополияга каршы жөнгө салуу кызматынын төрагасынын орун басары. Сөз баяндамачыда. Саламатсыздарбы, урматтуу Данияр Эрмекович, урматтуу депутаттар. Эми өз сөзүм менен эле айтып берсем, бизде бүгүнкү күндө дүйнөлүк соода уюмунун 3 келишими бар да. Антидемпингге каршы келишим, анан кийин субсидия жана компенсациялык чаралар жөнүндө келишим, анан кийин Малаев Назарбек Камалдинович, атайын коргоо жөнүндө чаралар боюнча 3 келишим бар. Ошол келишимди аткаруу боюнча биздин Кыргызстандын милдеттемелери бар да, биз милдеттеме алганбыз. Бирок бизде 3 мыйзам болгон. 3 мыйзамдын экөөсү бүгүнкү күндө күчүн жоготту деп таанылган, антидемпингге каршы жана атайын коргоо чаралары боюнча. Бүгүнкү күндө иштеп аткан бир эле мыйзам бар бизде.
Бул компенсациялык чаралар жөнүндө мыйзам бар да. Андан кийин бизде ушул президентибиздин жарлыгы менен инвентаризация жүргүзүлгөндө мыйзамдарга. Ушул маселе каралып, мыйзам болуш керек деген корутунду эксперттик топтун корутундусу чыккан. Ошол корутундуга ошол корутундунун негизинде жана ошол дүйнөлүк соода уюмунда Кыргыз Республикасынын милдеттенмелерин ишке ашыруу максатында бул мыйзам иштелип чыкты да. Мыйзам товарларды импорттоодо атайын коргоо, демпингке каршы жана компенсациялык чаралар жөнүндө деп аталды. Бул мыйзам мурдакы эки күчүн жоготкан эки мыйзамды жана күчүндөгү бир мыйзамды камтып бирдиктүү мыйзам болуп калды. 5 главадан турат жана 33 беренеден турат. Негизги максаты атамекендик товар өндүрүүчүлөрдү коргоо жана алар үчүн улуттук мыйзамды түзүп берүү болуп эсептелет да. Анан дагы айтып кете турган нерсе, бул мыйзам валюталык, интеллектуалдык менчик, экспорттук контроль, ушуга окшогон маселелерди. Рахмат. Анда суроо жооп көтөйлү. Кимде кандай сунуш суроолор барбы? Сөз суроо берүү үчүн депутат Сурабалдиева Эльвира Жыралбекова берилет. Рахмат. Назарбек Камалдинович, кечиресиз. Назарбек мырза, айтсаңыз, демпингтин немесин, термин жөнүндө. Что такое демпинг деп? Демпинг деген термин бул өзү сброс деген түшүндүрөт да, мындай. Жок, мен ал эмне экенин билем, бирок сиздин Минэкономдун берген корутундусу жөнүндө түшүндүрмөсү жөнүндө сурайын деп атам да. Демпинг бул мындай болот. Кадимки баа деген болот. Мисалы үчүн экспорттоочу мамлекеттеги сатып алуудагы кадимки нарк. Ошол нарк биздин рынокко киргенде өтө ылдыйлап кетет дагы. Экспорттоочу баа бул өтө төмөн болуп кетет да. Ошон үчүн бул демпинг деп аталат. Демпинг мындайга айтканда өзүнүн себестоимостунан бир канча ылдый баада биздин рынок алып келип туруп сатат дагы биздин товарларды, биздин производительдерди басмырлап рыноктон чыгарат. Кадимки баа деген эмне? Кадимки баа мындай болуп аныкталат. Бул кадимки баа ошол мисалы үчүн экспорттоочу Кытай мамлекет деп коелу, мисалы да, эми башка бир мамлекет деп коелу. Ошол мамлекетте товар өндүрүлүп, чыгарылып, анан кийин рынокто жүргүзүлгөн бааны кадимки баа деп коебуз. Эгерде кадимки баа экспорттого Назарбек мырза, сиз экономика министрликтин орун басары болуп иштейсиз. Дүйнө жүзүндө демпингке мындай определение болот да, а эмнеге сиздер биякта бизге кадимки баа деп жазып атасыңар? Кадимки баа деген бул кайсы баа деп мен сурап атам да. Четкий определениясы жокпу? Четкий определениясы бар, эки учур алынган. Кадимки баа ошол экспорттоочу мамлекеттеги товар сатып алуудагы баа. Биринчиси, эгерде ал мамлекетке эмес, бул экспорттукка гана. Биздин Бишкектеги бир мисалды келтирилечи, мисал катары. Кадимки баа деп биз кайсынысын атайбыз? Кадимки баа мисалы үчүн биздин рыноктагы, мисалы үчүн сүткө болгон баа. Кандай баа? Бул базар баасы, орточо баа. Глобустагы баасыбы, бул оптовый баасыбы, розничный баасыбы, кандай? Аны алсак болот. Орточо баа кантип чыгат? Орточо баа бардык бааларды алып туруп, сумма иритетип аны бөлгөндө чыгат. То есть? Мен бул суроону эмнеге берип атам? Анткени деген антидемпинг деген билесиз, антидемпинг механизмдери иштеш үчүн антимонопольный служба менен эмнеге бизде көп коррупция болуп атат да, четко определение демпинг берилип жазылыш керек деп ойлойм да. Ошол жазылбаса бул деген абдан удобный большое окно для коррупции калтырып атабыз да. Поэтому четко определение жазылса туура болот эле деп айтат, ошон үчүн суроо берип атам да. Анан жасалма төмөн баа экенин мисалы кантип тыктайбыз? Мында демпингде товарлар тышкы жана ички рынокторго жасалма түрдө төмөн баада сатуу деп жазып атасыздар да. Ошондо жасалма төмөн баа дегенди кантип биз аныктайбыз? Бул мында аныктаганда мисалы үчүн экинчи учурунда айтып кетейин, экспортко чыгып аткан баа мисалы үчүн Кыргызстанга башка баада,
Ал эми башка мамлекетке башка баада чыгарылат да, башка мамлекетке көрөк, кыматыраак ба, бизге өтө эле арзан ба да. Жок, сиз экөөбүз экономиканы түшүнүп атабыз, сөздөрдү түшүнүп атабыз. Мен башка мисалды сизге түшүндүрө албай жатам да. Мисалы, антимонополдук служба мына сахардын басын көтөрбөгүлө, жанкы необходимый первичный продукты питания деп бизге киргизип атпайбыз. Ошондо бирок текшерүү менен мисалы сиз дүкөнгө бардыңыз, базарга бардыңыз, агач жерге барасыз. Ошол барып туруп, ошолорду текшересиздер да. Анан штраф салынат. Анан ошол базарда иштеген адам да түшүнбөйт, мен мага кандай подход болду. Дүкөндө иштеген адам да түшүнбөйт, мага кандай подход болду. На основании чего келип мени сен демпинг кылып түшүрүп атасың балдар деп ошол критерий кайсы деген сөз болуп атат да. Биз ошол биздин жөнөкөй жарандарга негизи текшерүүлөр ошол иштеген адамдарга болот да. Кантип түшүндүрүп бере алабыз? Мисалы мага депутат катары чалат да, Эльвира Жыргалбековна, мен ушинтип тетиги киоскиде отурсам, сен демпинг кылып атасың деп мага штраф салды. Мен ал адамга эмне деп жооп бериш керекмин? Демпингди, мисалы үчүн, заявитель демпинг болуп атат деп заявление кылганы менен анда конкурент заявление жазып койсо, ошентип түшүрсө, ошентип ана штраф салып саласыңарбы? Элвира Жыргалбековна, бул жерде териштирүү жүргүзүлөт да, териштирүү жүргүзүүчү орган. На основании чего? Четкий критерий, пожалуйста, түшүндүрүп берилечи. Сиз мен да экөөбүз билебиз, ишкерлер, сиз мурда мамлекет кызматы өмүр бою иштеп келесизби? Сиз, значит, ошол жылуу кабинетте отурасыз. Мен мисалы, мен жеке тажрыйбамда ишканалар кантип иштегенин билем да, бизнес кантип иштегенин билем. Анан өзүмдүн башыман өткөргөн антимонопольный служба менен салышканымды да билем да. Ошондо сен аркаңда, как так сказать, тааныш билиштер болбосо министерство экономикада проверка в удобном русле кетет да. Ошондуктан азыр ошол кичинекей киоскдо болобу, базарда болобу, бир жөнөкөй жаран отурса ал байкушту как защитить мы можем? Ал айтат да, эмнеге тааныш керек мен депчи? Ошол четкий критерий каякта? Буну азыр биз өткөрүп жүрсөк, урматтуу коллегалар, бир нерсе бар да, демпинг менен антидемпингдин эки бияктан жасалма төмөн баа деп жазылып атат да, четкий критерий жок болгондо сиздерге бүт анан эми ишкерлер кайрылат да, барып текшерип алганда анан барып штраф салып эле жатып калышат да. Эми бул жанакы бир ЭТТ-ди биз өткөрө албадык, азыр мына ызы чогуу атабыз да. Бул да ошондой бир түшүндүрмөсүн четкий берип койсок, биз коррупциядан мисалы көп ишкерлерди, кичи ишкерлерди сактайт элекпиз да. Чоң ишкерлерди аларга, как сказать, они себя юристов наймут, защитят. А кичинекей ишкерлер көп мындай түшүнүгү азыраак болсо, аларга деген текшерүүчү барып айтат, бул деген моундай десе ал бакша ошого ишенет да. Так мындай анык критерийлер талбай калат да. Уруксатпы бир аз түшүндүрмө берип кетсем. Дүйнөлүк соода уюмунун тариф жана соода ГАТ деп коет. Ошондой соглашениясын бар да, 6-чы статьясында көрсөтүлгөн ошол жерде демпинг жөнүндөчү. Ошол дүйнөлүк соода уюмуна мүчө мамлекеттер бири өлкөдөн экинчи өлкөгө товарды өзүнүн кадимки баасынан өтө төмөн киргизген учурда өлкөлөр признают, что бул демпинг, анан кийин бул осужденияга жатат бул деп белгиленген. Демпинг, анда сиз бүгүнкү күндө Кыргызстан, Кытайдан болгон серый кеткен контрабандалык, контрафактлык продукция жөнүндө сөз кылып атасыздар да. Биз деген мисалы башка өлкөлөргө демпинг кылып атабыз деген сөз болот. Казакстан ошон үчүн биз менен ызычуубуз көп болуп атат на границе, туурабы? Бул чоң деңгээлдеги маселе, а мен кичи деңгээлдеги кичи бизнес жөнүндө сөз кылып атам. Кичи бизнес бул жөнөкөй киоскто отурган адамдар кантет, алар эмнеге таяна алышат, аларды мен эмне кылып коргой алам жогорку кеңеш депутат катары деп мен аларга эмне деп жооп берейин деген. Мен түшүндүм сизди. Биз бүгүн карап аткан маселе бул үчүнчү мамлекеттер менен соода жүгүртүүдөгү отношение болуп, мамиле болуп эсептелинет да. А сиз айтып аткан маселе мүмкүн ички маселе болгондуктан бул антимонополия мыйзамдары менен жүгүртүүлүп жетилиш керек да. Жок, азыр мына туура айтып кетти. Сиз башынан өзүңүз адашып кеттиңиз. Мына эми нукка түштүңүз. А бирок Казакстан менен өлкөлөрүн алып кетсек, мы же тоже демпингуем какие-то вещи тогда, да? Болбой? Казакстан менен биздин ортобуздо бул мыйзам колдонулбайт. Технический момент тур болду, да? Үчүнчү мамлекеттерге колдонулат. А ички, ну эми как нет, ну хорошо, как замминистр экономики тогда пусть объяснит, ну у них же здесь определение. Кадимки ба, обычная цена. Что это? Кадимки ба. Потом здесь искусственно заниженная цена. Это общее понимание. А вот конкретно, если придет проверка конкретному бизнесмену, малому бизнесу, он на что должен опираться, например?
Потому что мызамда жазылгандан кийин ошого налоговый органдар, они же обычно исходят из этой вилки, да? Удобно им, как им удобно это видится, и антимонопольная служба. А бизнесмен на что должен опираться? Кадимки баа деп ушул товардын өзүнүн өздүк себестоимостунан чыккан баа да бул. Анан кийин рыноктагы мындай жүгүртүүдөгү орточо баасы. Ал эми экспорттук баа бул уже чыккан өзүнүн мамлекеттен башка мамлекетке барып отурган баасы. Ошону түшүндүрөт да. Хорошо. Что-то... Хорошо, я поняла. Я так поняла, Какой-то кыргызское наше национальное определение дали, да, демпингу. Демпинг есть стандарт. Он имеется в виду продажа товаров на иностранном рынке. Только на это распространяется понятие демпинга. А когда идет внутри, вот то, что говорят, пришли, и кто-то там пришел, какого-то в лавке сидел, говорит, ты демпингуешь, это нонсенс. На внутреннем рынке говорит о демпинге, это нонсенс. И вы можете сказать, все, что приходит и демпингирует этого Тасандеген на внутреннем рынке, это не демпинг, это другой совсем. Это вот там может быть монополизм там, или еще что-то такое, там, или там групповой жанагаеме объединяется несколько этих самих и начинает искусственно снижать цены, чтобы задавить картельный сговор. Вот о чем идет речь. А здесь, когда речь идет о демпинге, речь идет только о продаже товаров на иностранном рынке. То есть это третья какая-то сторона. То есть не наша. Если, допустим, там, казахский какой-то предприниматель по заниженной цене пытается сюда завести какую-то продукцию и тем самым задавить своего конкурента на нашем рынке, вот это демпинг, да. Вот это не. Ошондуктан моо эмени, вот у вас очень неудачный менеджер де статью 2, да, демпинг деген определение берипсиңер. Эй, уберите, есть стандартное понимание демпинга. Ошону определениясын эле. Анан моо жерде вот, знаете, вот. Да нет, вот смотрите, я вам просто. Вот нету здесь обычной цены, ну, здесь нету такого понимания, в демпинге обычная цена или необычная цена. Да, вот я поэтому и говорю, вы уберите вот здесь МНРД, демпинг, кем берды мое определение она? Демпинг, действие перевозчика товара до таможенной границы, кем берды мое? Кто? Ну это неправильно, определение. Ошондуктан сейчас, да, вот это вот обычная цена туда-сюда, да, мы же знаем, в условиях рынках, это на рынке спрос и предложение определяет цену. Да, ошондой, да, анан ошого мен берде эме кылатылем, анан берде менде мындай суроо да, вот о специальных защитных антидемпинговых деген түшүнүктү эле. И компенсационные меры при импорте товара. О какой компенсации речь идет? Кимге компенсация была вот эта? Бул жерде мындай да. Эгер де үчүнчү өлкөнүн товар өндүрүүчүсүнө мамлекет тарабынан бир же бир канча товар өндүрүүчүгө субсидия берилген учурда, же субсидия же болсо специфический субсидия деп коет. Специфический субсидия бир мындай дискриминационный условияда бир эле компанияга берилген учурда. Бир кандайдыр бир товар өндүрүүгө же логистикасына ушундай бир услугаларына берилген учурда, ал аныкталган учурда компенсационный мера колдонулат. Бул компенсация алынбайт, бул бажа алымы салынат. Компенсационный мераны ким киргизет? Да, бул мындай болот. Бүгүнкү күндөгү жанагы тарифный эмелер менен повышаем их цены искусственно. Не убивали наши. Тура. Бүгүнкү күндө Евразия экономикалык комиссиясы. Вот азыр эми мындай суроодо вот конкретный эме менен байланыштуу. Мына, например, эмеде Казахстанда зерного. Они не то, что там жана крестьяндарга эмир дотация берет, да? А бизде осо 24%
кредит алатлар. Здесь вот не урод, ушел демпинг кирей, ушел немеляры. Мы должны препятствовать их, для того, чтобы они наших фермеров не убивали здесь. Ошондуктан бизде эч кандай производство зерна жок да, бүт бар казактын зерносу, потому что казактарда ал жерде государствосу дотация берет, а биз осы 24%, 24% менен берде биздин фермерлер иштейт дагы, ошонун үстүнө 19% кошулса, ошону мен разница в цене почти 50% болуп атат да. Ушул демпинг кантип защищаться этишибиз керек биз? Ушул казактардын фермерлерден биздин фермерлерди кантип защищать этебиз? У нас же есть же, у нас же джоктуанды нерселер. Туура айтасыз. Ошону кантип чечесиңер? Вот здесь вот это отражено в вашем законе? Жок, бул мыйзам менен чече албайбыз ал маселени. Ошол мыйзам менен ошондуктан мына эмеңерди киргизсеңер, это недостаток. Вот, например, сырттан келген, допустим, ВТО, ЕС-тен тышкары келгендерден понятно, кантип защищать этиши, бул иштейт. А мол, Казахстан, где Белоруссиядан келе ваткан эмелерде, у нас же разная политика, у нас же процентные ставки бешеные, у них вообще минус процент менен береттер, дотация береттер. Ошон кантип защищать это өзүбүздүн рынокту? Ошол эле өзүбүздүн белорусский, ошол эле казактардын, Россиянын товарлардан биз өзүбүздүн рынокту, өзүбүздүн ишкерлерди кантип эме кылабыз, защищать этебиз? Уруксатпы бир маалымат? Бизде бул башка келишимдин башка ЕАЭП алкагындагы келишимдин башка тиркемеси менен тиркемесинде көрсөтүлгөн жоболор менен аныкталат. Бул деген субсидия на промышленные продукции деп коет. Анан кийин эгерде ошол субсидия аныкталса, Евразия экономика комиссиясы карайт. Эгерде алар дагы чечим чыгарбаса, анда союздун сотуна чыгат да. Не надо плавать. Ушуну мындай тактап четко определение, шун үстүнөн иштегиле. Бул биринчи окуудабы? Экинчи окууда. Я считаю, что его нужно отложить. Не рассматривать пока. Ну, башка эмеге өткөрсөк дейм, да? Определение поменять надо, на четкие дать определение. Анан жанагы эмелерди, самое главное, здесь нужно, вот, раз мы говорим о антидемпинг компенсационных мерах при импорте, допустим, антидемпингов понятно, антидемпинг темы. А вот компенсационные меры при импорте товаров, например, пожалуй, Белоруссиядан, Жерасия Казахстаннан, вот здесь они должны отразить. Как это сделать, чтобы защитить нашего этого фермера и нашего предпринимателя? Рахмат. Ошону силер тактап келгиле, да? Бул мыйзам менен конкретно ушул, да? Ушул жагын карасын. Султанбай Абдрашидович. Как защититься от своих вот этих партнеров по ЕС? Султанбай Абдрашидович. Да. Кечиресиз. Рахмат, рахмат. Азырбайжан кийинки сөз депутат Бекешевден Сандалабаевичте. Урматтуу депутаттар, мен колдоого чакырат элем. Биринчиден, мына биздин коллегабыз сунушту берген демпинг боюнча. Бул чындыгында аныктамасы, коллеганын эми чындыгында мен сүйлөйм, бирок аныктамасы туура эмес. Ошондон көп талаш, тартыштар азыр болуп калды да. Демпинг бул башка жок, вот ошону алып салыш керек менимче, демпинг деген аныктаманын. Себеби башка макулдашуулар да бар. Анан урматтуу депутаттар, мына ошол эле ЕС алкагында минимальный уровень контрольных цен деген бар. Ошону айтпайсыңарбы? Ошол аркылуу биз контроль кыла алабыз. Мисалы ошол эле вот зерно, когда завозит. Мы же через минимальный уровень контрольных цен же это и регулируем. Это мы и специально вводили. Вот надо было это сказать тоже. Поэтому, а это относится именно с, при импорте не со стран ЕС. Поэтому, ну, надо поддержать, а что его откладывать? Рахмат. Азыр баягы пункт айтып кетпейди, ошо туура эмес аныктама берилип калган деп биздин коллегабыз деп эми бул баягы Сүйүн Абдуллаевич берген сунуш экен. Бая сиз башында айтпадыңыз, мына ким берди ошо сунуш деп. Азыр Дастан Далбайч айтат, ошо сунушту аталган мыйзам долбоордон алып коюу боюнча мен дош берейин дейт. Ошондо как бы она уже будет более понятный мыйзам дейт. Ошондо азыр эки болуп атат. Сиз айтып жок, азыр мындай болуп атат. Султанбай Абдрашидович сунушчу атат, буну бүгүн күн тартиптен алып салайлы дейт, булар кайрадан иштеп келсин дейт. Но бирок буну кайра иштеп келген үчүн Султанбай Абдрашидович бизден сунуш түшүш керек, депутат. Вот это предложение, которое мы будем носить в этот законопроект, от нас должно поступать. Потому что они сами оно не принесут. Да. Это вы, допустим, в вашем лице, в лице Эльвиры Жылабековны, в лице Дастан Далбач, который сегодня сильно толкнул от Аслана, это чуть-чуть.
Дастан Далабаевич айтып атат, келгиле ошо бүгүн ушу багытты туура эмес берип аткан биздин коллегабыздан сунуш түшүп калыптыр, Сүйүн Абдуллаевичтен, который вот сиз башында айтып кеттиңиз. Аны дейт, просто Дастан Далабаевич сунуш менен алып койду дейт бул мыйзамдан. Ошондо как бы бар жок ойсунун ордуна түшүп калып атат дейт. Кандай кылайлы? Бул жерде действительно жакшы закон, бул керектүү закон. Анан единственный мен эме кылганым эле нужно вот жанагы минимальных цен деген жана Дастан Далабаевич айтпады беле. Вот регулируется через минимальные цены, допустим. Вот. Но это недостаточно, без скорого отпаса в реальной жизни это вот политика минимальных цен, они да иштебейт атта, себеби деген белорусский товарлар келип, российский жана эмелер келип туруп просто буквально вытесняет, особенно зерна касается. Биздин фермерлер практически не могут от него защититься, потому что у нас условия гораздо хуже, чем у них. Там кредитные дела и так далее. Ошондуктан ушуну да, мен азыр я свое предложение отзываю. Ну, манау немеси какой-то бремен киргизиш керек, да? Как защититься вот от этих наших партнеров? Давайте исключим вот это определение. Нет, демпинг нельзя не исключить, потому что этот закон работает вот вне ЕС-то. Он работает, он нужен, да, этот закон.